Ээрик кылган 12 баш жылкысына түнкүсүн жаракат чагылуучу лента байлап жаткан Урмат Буудайчиев Нарын район Жамбылак айылынын тургуну. Анын бул кадамга барганын башкы себеби кимдир бирөөнүн убалына калбоо болсо, экинчиден ашыкча чыгымды алдын алуу. Анткени анын жылкылары көбүнчө кара жол жээгинде жайылгандыктан жолдо жүргөн автоунаанын алдына капилеттен чыкпай койбосуна кепилдик жок. Биринчиден өзүмдүн деле маалымдын коопсуздугу үчүн күйүүчү. Көбүнчө жылкылар жолдун жээгинде болот. Нарынбаев жолдун жээгиндечи. Жылкынын коопсуздугу үчүн, жүргүнчүлөрдүн коопсуздугу үчүн жылдара байланат ушинтип байлап жүрөбүз. 25 сомдук лентаны бир чыгынып байлап койгондо эриксең 125 миң кетет бай, мисалы бир сүзүп кетчү болсо элечи. Жылкыга малга да чыгым болуп атат, тиги сүзгөн кишиге дагы убал мисалы ошондой болот бай. Ошон үчүн чыгынып эле байлап койгондон өтөрү жок да мунун. Жол кырсыктарын алдын алуу иштери жүрүп жаткан мына ушу Жамбылак айыл аймагында 3 миңге чукул жылкы баласы бар. Алардын көпчүлүгү Нарын Байетов ана жолун жээгин байырлайт. Мындан улам айыл ичиндеги жылкы кармаган ар бир жаран ушундай алдын алуу иштерин жүргүзүшүүдө. Ошо жылкылар основной биздин могу ички жайыттарга жайылчу, эми азыр могу эгин сегин чабылып бүткөндүгүнө байланыштуу азыр талаанын жээгинде жүрөт. Ушул маалда биз дагы иш чараларды жүргүзүп жылкыларга лента байлоо боюнча жол коопсуздугун сактоо боюнча иш чараларды жүргүзүп атабыз. Основной эми азыр жайыттыкы бүттү, эми биздин жылкылар ички жайытка чыгып кетишет. Тобокелдикти алдын алууга жол кырсыктарын болтурбоого багытталган мындай иштер Нарын районунун жол жээгинде жайгашкан баардык айылдарында жүргүзүлүүдө. Себеби түн ичинде жол жүргөн жүргүнчүлөрдүн коопсуздугун сактоо максат кылынган. Кечки маалда жол кырсыктарын алдын алуу максатында ушул жылкыларга, уйларга ушул светоотражающий ленталарды байлоо иш чараларды жүргүзүп атабыз. Анан баардык эле ушул жарандарга айтып кетет элек. Ошо өзүңүздөрдүн малыңыздарды кечки маалда карап ошол жарандардын коопсуздугун камсыз кылууда кечки ленталарды байлоо боюнча сунуштап кетет элек да. Жыл башынан бери Нарын облусунун аймагынан 145 жол кырсыгы катталган. Анын кесепетинен 33 адам каза тапса, 292 ар кандай жараат алышкан. Мунун ичинен 42 жол кырсыгы беймаал жайылган мал жандыктардын кесепетинен болгон. Эсенбек Сталбек уулу, Жолдошбек Курманбеков, Жаңылыктар, Нарын району.